Жерден эле. Яндекс, э? Каерден келдиң азыр бой? Азыр мына жилой массивден эле. Канча сом чыкты авторынок? 110. 110. А мына жерден эле? Ушул жерден эле, 1 километр. Кандай болуп атат? Күнүгө канча иштесе болуп жатат? Шүгүр, күнүнө 3000 ошондой иштесем болот. 3000, э? Эртеден кечке чейин иштесем. Шашпай иштесең, э? Ооба. Жакшы, жакшы, ийгилик, тууган. Бул элдин агып келатышын караңыздар. Караңыздарчы, туугандар, ассалому алейкум, жалпы катталуучулар, Нуркей YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен! Саламатсыздарбы, урматтуу биздин көрүүчүлөр, өзгөчө авто сүйүүчүлөр! Бишкек шаарынан жалпыңыздарга ассалому алейкум. Ден соолук жакшы, иштериңиз жакшы, тынчсыз? Азыр жакшы, тынчсыз? Кызмат болсо чала бересиз, а? Номер бар го. Болду, болду, шүгүр. Бишкек шаарынан жалпыңыздарга салам айтабыз. Буюрса, бүгүн 9-число, 7-ай, 2023-жыл. Бишкек убактысы боюнча 11 болду, туугандар. Бүгүн дем алыш күнү, Риом автоунаа базары. Мен аты жөнүм Нурумбет Махаматалиев. Мен сиздерге бул чыгарылышта 5 сектордогу автоунааларга болгон баалар боюнча тааныштырайын. Анан ирети ирети менен күн санап сала беребиз. Сиздер болсо биздин каналга подписаться болуп, коңгуроочону басканды унутпаңыздар. Себеби биздин каналдан гана реалдуу бааларды көрө аласыздар. Анча мынча соода болгон жерде машиналердин бааларын түшүрүшүп, мындай сооданы кызытабыз деген ойдобуз. Анан сиздер даяр болсоңуздар, мен даярмын. Акырын түшө берейин дагы, сиздер алдыңыздарга суу, чай, кымыз коюп алып, кеңири мени жатып алып тамаша кылыңыздарчы. Мен силерге жакшылап көргөзүп берейинчи. Так. Ана. Максым Шоро Тан. Шоронуку жакшы кетип аткан экен, а? Пробка. Көрүңүздөр, 1, 2, 3, 4, 5 бочка. Так, даярсыздарбы? Бир сыйра комментарийге биз даярбыз же болбосо мен даярмын деп жазып коюңуздар. Мен анда эмесе сиздерге баштайын. Бул чыгарылышта ушул ортоңку ряд менен түп түз түшөбүз, туугандар. Буга чейинки видеолорубуз оң жак, сол жак менен түшкөнбүз. Эми ушул ряд менен түп түз түшөбүз дагы. Бул 5 сектор отдельный видео болот. Кийинки видеолор кореец, европеец, Абхазия, өзүбүздүн перекупщиктер, ушундай ирет-ирет менен кете берет. Так, кеттик. Бисмилла рахман рахим. Мынонда бир автомат коробкада Mercedes-Benz 124 турат. Гаражное хранение дейт. Родная краска, авто без вложений ездил дедушка дейт. Без вложения ушул. Мынау вложение да мынау. Мындай көрүнүп турабы? Лак көчүп кеткен. Гаражное хранение дейт. Мисалы, мынау вложение. Мынау вложение. Эми жазат десе эле жаза бербеш керек да, муну караңыздар. Ай, атаң. Родная краска дейт. Мынау эшик башка цвет. Көрүнүп турабы сиздерге дагы? Эшикти жакшылап караңыздар эле. Эшик жөн эле көрүнүп турат. Анан европейский номери тагып коет. Макул, кандай болгон чакта да базарын берсин, туугандар. Андан кийин мынонда Талацкий номерде Audi S4 турат. Чыгарылган жыл 92, 2 куб дейт, механика, 400 миң сом. Мокрый асфальт экен цвети, бирок состояниясы аябай жакшы экен. Состояниясы өтө жакшы экен. Караңыздарчы. Ассалому алейкум. Шеп, кандайсыз? Колго тиери канча экен? Колго тиери 380. Базар канча кылып атат же башталып элек бал? 350гө сурадыбы? Жакшы. 350 миң кылып турат. С4. Бирок состояниясы жакшы экен. Так, жакшы. Андан кийинки автоунаабыз Mercedes-Benz. Бул да 124. Өткөн базар раса дрифтовать эткен. Дрифтовать этип, базарды элди чогулткан машина ушул. 94 3 2 дейт, 395 миң сом экен. Телефон номерди көрдүңүздөр. Баягы 5-5 болуп жасалыптыр, крылолору. Бирок кичине мындай ушатынный көрүнөт. Жакшы карап көрө бересиздер. Андан кийин мында бир 210 турат. Чыгарылган жылы 2000 экен, 3.2 бензинди, 520 миң сом. Көрдүңүздөр, 3.2лер 520 миң сом болуп калыптыр. Апапакай, бул дагы жакшы эле мындай каралбай айдаган, каралбай айдалган. Мунун дагы бир сыйра зазорлорун келтириш керек. Ассалому алейкум. Да, мынанда дагы бир Audi HS 4, кузов 95 дейт, 2.8 экен, 450 миң сом. Кара экен өңү, капкара жемчуг экен. Так, жакшы, аралаштырып аралаштырып тартайын, туугандар. Мынанда бир Nissan Primat турат, чыгарылган жылы 2004 экен, 1.8 дейт, механика, 5200 доллар, 0553 02 13 14 экен. Кара экен өңү, бирок состояниясы жакшы экен. Ичин дагы сиздерге көрсөтүп коелучу. Так, мынакей ички салону, простой комплектация экен, капкара жемчуг. Мында бир капля турат, BMW E39, 520 дейт. Так, телефон номерди көрдүңүздөр, 375 миң сом экен. Ассалому алейкум. Эмне вложение бар, тууган? Вложение правую. 08 дейт, чуйский учет. Так, көрдүңүздөр, биякта эмне соода болуп атат? Алейкум ассалам, кандайсың? Ден соолук жакшы, иштериң жакшы, иштеп атасың? Тааныган жоксузбу? Ошо таанып көргөнмүн да, иши кылып. Москвада баягы эки эгиз машинаны. А, болду, баягы Рио э. Туугандар, баягы жанагы эгиз машиналар, билесиздерби, Царицынода тартылган Kia Rio 2019 беле, 19дар э, мындай кызыл спойлер менен, кызыл спойлерлер менен ушул тууганыбызга эле. Так, бул эмне, кимдики машина? Nissan Almera. Almera Tina э? Nissan Almera Tina, 2003, чыгарылган жылы 1.8, механика, 5.7 расход, 420 миң сом, 0700 менен 117 145 экен. Кара түстө, 05, нарынский учет. Колго тиери канча бунун эми? 380, 380 миң сом экен, туугандар. Жаман узун болот экен могусу э, клюсасы жаман узун болот экен го э. Жок, башын коштуруп койгом да өзүм. А, коштургансың, ошо жаман узун көрүнөт экен. Бишкекте болот машина? Ооба, Бишкекте. Болду. Кандай сиздер соктар? Шүгүр, шүгүр, жакшы. Бияктасызбы? Жактабыз, жакшы. Жок, барабыз буюрса. Барып келип атасызбы сиз? Жок, бара элекмин. Могу эмне соода кылып атабы? Соода кылып атышат. Ассаламу алейкум, кандайсыздар, байкелер? Так, бул машинени спейста канча болду, канча кылды? Берип атат, 420ге бербей койдум. Автомат, 1.6. Идеальный состояние, без вложения, простой мотор. Так, 2004, 1.6, коробка дейт, коробка автомат экен, 450 миң сом, 420 миң сом кылыптыр. Серебристый э. Канча кылдыңыздар, байке? Сурай элек. А, сурай элексиздерби? Состояние көрүп атасыз. Жакшы, жакшы, базарыңыз берсин, улантабыз. Так, БМВ кайдан алдың тиинди дейт. Е34, 88 жылы чыгарылган, 2 объем дейт. Колго тиери канча экен, тууган? Цена сколько? Да, окончательно. Да, 270, 270 миң сом болот дейт. БМВ дейт. Алдыңкы бампери же булар да китайский болбосо керек, бирок карага боеп таштаптыр. Так, жакшы э. Мынаулар эмне экен? Кеткенде тартып койчу. Болду, азыр. Аркы бетинде. Так, мындай жаман кызыктуу да мындай нерселер. Мына Аудиники окшойт э, байке. Кимдики бул, сиздикиби? Ороздар көп шанс. Ай, это ушу жок эле да чөнтөгүмдө. Чөнтөгүмдө жок эле. Сиздикиби бул? Бул каяктан келди машина? Россияданбы? Мынау эмненики бул? Могу эмне? Ауди. 80дики, а? Ауди 80дин аркаңкы эмеси бар экен. Мынау ретро мафон бар экен кассета менен. Мынау дөңгөлөк эмненики? Матизби? Немеге түшөт, Дайхатсу, Субару ушундай. Дайхатсу, Матизге түшөбү? Матиз билбейт экенмин. Бирок неме, Дайхатсу. Бул стартерлер эмненики? Форд Рино дейт. BMW, Toyota. BMW, Toyota. BMW кайсыныкы? BMW, по-моему, 525 ушундай. 525. Е34түкү экен. Бул Toyota кайсыныкы? Toyotаны караш керек. Бул замокторчу? Замок бирөө Мерседес, бирөө сапог. Бирөө Мерседес, бирөө сапог экен. Могу аркы сапог Мерседестик. Сапог Мерседестик. Могу С класстык. Мынау баллондордун эмеси, состояниясы жакшы экен. Жаңы почти. Жаңы. Так, бул Мерс канча экен, Мерс? Мерс сиздикиби? Мерс Вито келиптир, туугандар. Ачыгын айтып атам да, мына мындай аябай жакшы. 650 000 сом экен. Кызыл. Грузовой экен болгондо дагы. 2005, а? Грузовой, а? Грузовой, а неме, первичное оформление, кандай кааласаңар, ошондой кылса болот. Первичный оформление кандай кааласа, ошондой болот дейт. Охо. Мынакей, көрүңүздөр. Роса иштете турган машина да бул. А, байка? Эки эки жана Спринтердеги моторлор ушуга түшө берет. А, эки CDI мотор, а? Ачып кое берейинби? А, болду. Адамдар көрүп атат. Вариант обмен барбы эми? Жок, обмен көп келип атат, обмен жок. Иштете турган машина да ошого келет. Колго тиерин айтыңчы анда, канча болот? 650 сатам, 600 дейли. 600гө болобу? Бир 580дерге наличка келип калса, берип таштайсызбы? Болот, а? Чалышсын, а? Нал болсо берем дейт, туугандар. Көрүңүздөр. Жакшы, базарыңыз берсин. Обмендер жаман көп. Обмендер көп болуп атат экен. Жакшы, базарыңыз берсин. Так, улантабыз. Мында Volkswagen. Байке, бунун аты эмне эле? Volkswagen T4, а? 90 жылы чыгарылган, 2.4 дизель дейт, 5500 доллар, 0555 менен 79 35 66. Бунун дагы кудум ушундай иштете турган машина. Бул пассажирный эле окшойт, а? Грузопассажирскийби бул дагы? Мына сиденьяларын караңыздар. Мини автобус. Полду караңыздар. Жакшы. Колго тиери канча эми? 5 2 5200 доллар экен, туугандар. Жакшы. Көрө бересиздер. Ийгилик, базарыңыз берсин. Так. Мында BMW турат го, BMW Самурай деп коебу эле, абайке. Ассаламу алейкум. Мону түздөп коюң берирээк. Так, машина боюнча информацияны көрдүңүздөр. Колго тиерин айтып коюңчу эми, тууган. 570 миң дейт. Самурай, туугандар. Серебристый экен. Номери сертификат окшойт. Так, жакшы. Көрө бересиздер. Мындан кийин мында дагы бир чекчейген 210 турат. 3.2 бензин дейт. 5500 доллар. Буну да көрө бересиздер. Состояниясы жакшы экен бирок. Авангард дейт. Чекчейет. Состояниясы жакшы экен. Так, улантабыз. Жүрүңүздөр, эми наркы ряд өтөйлү. Мында дагы бир 210 турат, жашыл түстө экен. Так, чыгарылган жылы 2000 дейт. 3.2 бензин, автомат коробка, подогрев сидений дейт. Телефон номерин көрдүңүздөр. Жашыл экен. Жашыл түстө. Так, салонуна бир сыйра көрсөтүп коелу. Йо, бисмиллахиррахманиррахим. Ассаламу алейкум. Мультируль. Туркиш. Туркиш бродарлар. Бродар, да? Бро, бро. Бро, бро. Полный электропакет. Так, массаж бар экен, жакшы экен. Массаж, да? Массажбы? Обдувпу? Прохладный. Сиз өзүңүз туркишпи же? Бияктын. Бияктын туркиши, э? Кыргыздын туркиштери, а, жакшы, жакшы. Эми колго тиери канча болот мунун? 8,5. 8500, э? Обмен вариант? Жок, наличка. Только наличка. Бирок состояниясы аябай жакшы экен, туугандар. Мындай аккуратный айдалган машина, мындай эле көрүнүп турат машинадан эле. Баягындай царапина, марапина. Мындай эч кайсы жеринде жок. Көрдүңүздөр. Таптаза. Жашыл түстө. Ушул серебристый же белый жемчуг же болбосо чоппа черный болгондо четкий болуп турат эле да. 210го. Машина каякта болот, байке? Шаарда эле, э? Жакшы. Жакшы, көрө бересиздер. Ийгилик, базарыңыз берсин. Улантабыз. Так, мынанда Toyota Avensis турат. Toyota'ны да көп сурадыңыздар эле. Чыгарылган жылы 2003, 1.8 бензин дейт. Пробег оригинал. 0551 менен 70 78 75 6999 доллар коюп тур. Бирок соода кылсаңыздар түшөт экен. Омыватель фар бар. Капкара экен, после полировки окшойт. А, полный освеженный краска экен. Вот родился. Ассалому алейкум. Твою мать. Так, салондор боюнча. Что ты хохолына? Канча болот окончательно? 6500 болот экен, туугандар. 6500 болот экен, бирок мындай жакшы покраска кылыптыр. Өтө идеальный кылыптыр покрасканы. Караңыздарчы. Полный освеженный краска. Так, кеттик анда. Мында дагы бир 124 турат. Ешка. Охо, 600 миң дейт го. Mercedes-Benz 124, чыгарылган жылы 94, 3.2 бензин, японец дейт, автомат коробка, абалы жакшы, комплектация полный дейт. 600 миң сом, 0990 менен 16 03 60 экен. Байке, сиздикиби? Так, эми сиздерге 600 миңдик машинаны көрсөтөйүн. Бул жерде электропривод сиденьяныкы. Кондиционер, шумоизоляция. Так. Йо, бисмиллахиррахманиррахим. Ключуңузду бериңчи, бир көргөзөйүнчү элдерге. Люк бар экен, алькантара. Кондиционер бар, шумоизоляция. Байке, ключуңузду бериңчи. А, сизде. Так, кондиционер бар экен. Шумка бар дейт. И автомат коробка, полный электропакет. Бисмиллахиррахманиррахим. Бензин азыраак. Так. А, кичине газ төп коеюнбу? Бензин, ешкаларды билесиздер. Мотордун компрессорун эмеден билет. Датчик могу эмеден. Тилим учунда турат, жазып коюңуздарчы комментарийге. Мотор уже пышып калганда могу ылдыйга түшө берет. Ылдыйга түшүп келе берет. Анан дагы бир мотор жасатып койсоңуздар, компрессор дагы өйдөгө чыгып калат. Үч давление тебиш керек. Оо, үчтү тебиш керек негизи. Жакшы. Жакшы моторлор. Так, кондиционер бар экен. Корректировка бар. Лобовойлор таза, трещина жок. Кожада жыртык жер жок. Состояниясы жакшы экен. Аята, машина кыймылдайт го газ берсе. Караңыздарчы. Ушунда мотор зыңк. Мотор жагыңызды көрсөтөйлү, байке, а? Жүрүп турасың, жүрүп турасың. Жүрүп турасыңбы? Жүрүп турасың, жаңга. Тек бул үстүндө кара. Үстүндө кара. Йо, бисмиллахиррахманиррахим. Серебристый экен. Бир газ бериңчи, байке. Жакшы. Болду, байке. Жакшы. Жакшы экен мотору. Так, 3.2. Мотор жагыңызды ачыңчы, байке, көргөзөйүнчү. Багажник, багаж боюнча. Так. Бар жогу заводской, запаска ордунда. Кенен бар жогу домкрат ордунда. Так, эми мотор жагын көрсөтөйлү. Бир мынау эшик что-то свети неме болуп турат, а билинип турат. Так, пожалуйста, туугандар. 3.2 5 цилиндр автомат коробка болгондо дагы. Мотордун защиткалары ордунда. Мотор жагы полный ордунда экен. Колго тиерин айтыңчы эми. 580. Обмен вариант болобу? Обмен жок. 580 миң, туугандар. Бишкекте болот. Телефон номерге чала бересиздер. Дагы бир сыйра кайталап коеюн. 0990 менен 16 03 60 экен. Базарыңыз берсин. Жакшы. Жакшы экен машина. Так, улантабыз. Мынонда А6 горбатый турат го. Тонированный экен. Ассаламу алейкум. А, шеф уктап атабы? Так, А6 горбатый 09 090 ава дейт. Номер дагы жакшы экен. Мынакей. Машина боюнча полный информация. Состояниясы жакшы экен бирок. Өтө жакшы экен состояниясы. Чала бересиздер. Улантабыз. Бул Corolla. Мороженое канча экен мороженое? Я. 50 сом. Мынау эмне машина экен? Кичинекей тыпыйган машина экен. Fiat дейт. Fiat Panda 240 миң сом сурап атыптыр. Телефон номерди көрдүңүздөр. Бул жана доставка, маставкага алып иштетсеңиздер болот экен. Кичинекей тыпыйган машина. Ассаламу алейкум. Кандайсыз, шеф? Ден соолук жакшы? Я бисмилла. Жакшы. Так, кондиционер барбы? Бар. Иштейби? Иштейт. Кана? Каягында турат кондиционер? А бул дизельби? Дизель. Скоросту караңыздар. Канча болот колго тиери? А, иштейт экен, а? Иштейт экен, кондиционер бар экен. Колго тиери канча? Канчага берейин? Билбейм, ошо канчага бересиз? Айтыңчы. 200гө деле берем. 200гө деле бересиз. Ооба. Туугандар, көрүңүздөрчү. 200гө деле берем дейт. Состояниясы жакшы экен. А, Развал схождение кылыш керек. Развалын жасатыш керек дейт, анан только айдаш керек дейт. Так, көрүңүздөр. Андан кийин мынонда дагы бир Форестер турат. Ушуну да кошо тартып коелучу. 05 Нарынский учет экен. Парктрониктер ордунда. Россия окшойт эй. Я Россиябы машина? Россиябы? Так, Форестер жылы жаңыраак экен. Машина боюнча полный информацияны сиздерге көрсөтүп коелу. Чала бересиздер. 8100 доллар экен, дагы сүйлөшсө болот дейт. Так, жакшы, кеттик анда. Улантабыз. Машина карап жүрөсүзбү? Кандай машина алайын деп атасыз? Канча сомго чейин? А, бияктарбы? А, жакшы. Мында аккорд турат. Аккордду да көргөзүп коелучу. 07 дейт. Серебристый экен. Канча экен баасы? Так, 2003, 24 экен. 8500 доллар. 0755 менен 99 02 98 экен. Серебристый жакшы экен состояниясы. Поворот повторительдер бар экен күзгүдө. Противотуманка. Жабык экен да, көргөзөйүн десем. Артында спойлер бар экен. Так, жакшы. Улантабыз дагы. Мынакей Toyota Corolla. 2003, 2 объем дизель дейт. 5500 доллар, 0990 менен 40 27 67. Роса экономичный машина болот ушуну. Азыр расходун сурайлы да. Ассаламу алейкум. Байке, кандайсыз? Я бисмилла рахман рахим. Кондиционер бар бул жерде. Механика, дагы эмне керек кошумча? Ысыкта кондиционер. Алдыңкы эки айнек көтөргүч электрондук түрдө. Башка эмне керек, туугандар, айтыңыздарчы? Мынакей, компактный, тыкан машина, тың машина, аябай тың машина. Колго тээри канча болот, байке, сомго айтыңчы? 5,3. Жок, сомго. 520. 520 000 сом, пожалуйста. Бишкекте болот, э? 520 000 сом экен, мынакей, нормальный цена, туугандар. Жакшы, көрө бересиздер. Базарыңыз берсин, байке, ийгилик. Көрдүңүздөр, туугандар, бар жогун көргөзүп бергенге аракет кылдык машинелердин баалары боюнча. Мынакей, Королла эң сонун машина, туугандар. Дагы бир сире айтып коеюн: 450 000 тире 500, 550 000ге чейин Королла эң сонун машина. Азыр бул жакта Россия, кийинки видеодо буюрса Россиядан келген унааларды көрөсүздөр. 300 000, 350 000 Нексиялар турат. Ошонун үстүнө мына 100, 150 000 кошсоңуздар, момундай сонун, мягкий, компактный, экономичный, көп бузулбаган, айдаса, тепсе кете турган, иштетсе боло турган машина айдасаңыздар болот и алсаңыздар болот, туугандар. Менен аябай сурап аттыңыздар эле, ошо 400 тире 500 миңге кандай машина алса болот деп. Мынакей, эң сонун машина Toyota Corolla, Toyota S, Toyota. Мына ушундай, туугандар. Сиздерге мен, Нурумбет Махаматалиев, кызмат кылдым. Келерки видеого чейин көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар дагы, бир бирден лайктан басып, комментарийди жазып, подписаться болуп, коңгуроочону басканды унутпаңыздар. Ийгилик барыңыздарга!